BBC дүрбүсүндө подкаст уктуруусун угуп жатасыздар. Польшада сот бир аялга аборт жасаганга жардам берген укук коргоочуну күнөөлүү деп тапты. Юстина Выджинская кош бойлуу аялга таблетка жиберген үчүн 8 айга коомдук жумушка кесилди. Кош бойлуу аял үй бүлөлүк зомбулукка кабылып аборт жасаткысы келген экен. Бирок ал таблеткаларды ичкен эмес, аны полиция алып койгон. Бул мыйзам саборту үчүн үй бүлө мүчөсү же дарыгер эмес, коомдук активист жоопко тартылган Польшадагы биринчи учур. Бул кылмыш үчүн карылган эң чоң жаза 3 жылга эркинен ажыратылат. Варшавадан Адам Истондон кабарын уктурабыз. Активист Юстина Виджинская Варшавада болгон сотто кош бойлуу аял үй бүлөдө зомбулук көрүп атканын билгенден кийин таблеткаларды жибергенин билдирди. Кош бойлуу аял таблеткаларды ичкен эмес, себеби аны полиция конфискация кылып алып кеткен. Ал аборт жасатуу үчүн Германияга барууну пландаштырып жаткан, бирок карантин тоскоол болуп калыптыр. Польшада абортко каршы Европадагы эң катаал мыйзамдар иштейт. Зордуктоо же инцест болгондо, ошондой эле кош бойлуулук дени эненин ден соолугуна коркунуч туудурганда гана абортко уруксат. Укук коргоо органдары соттун чечимин айыпташууда, алар активисттин үстүнөн сот болбошу керек эле дешет. Сот жыйынынан кийин Юстина өзүн күнөөлүү эмес деп билдирип, сот чечимин талашып жогорку жака арызданарын айтты. Бул Варшавадан Адам Истондон жиберген кабар болду.